Алимхан Мудумаровду буга чейинки кылып келе жаткан ишине байланыштуу сүйлөгөн сөздөрүнү кыркалы деп саясатта саясий бракка чыгаруу аракети катары деп түшүнүп атабыз. Анткени акыйкатты элдин үнүн жеткирген, булардын туура эмес жасап аткан иштерин туура эмес деп айта турган, жападан жалгыз сүйлөй турган бир киши калган болчу. Тилек каршы ушундагы үнүн басалы деген аракеттер болууда. Мудумаровду бүгүн эртең мененки 11ден чамасында үйүндөн уулу менен, кичинекей уулу менен сейилдөөгө чыккан учурда сыйырматсыз мамиле менен жанагы атайын бөлүктүн кызматкерлери маскачан автоматтары менен барып кармап кеткен. Ал абалдан баласы аябай коркуп, стресске түшүп, ушул денелери калчылдап титиреп турган абалда кайра чыкканда агалар алып кеткен. Мудумаров бүгүнкү күндө саясатта белдүү саясатчылардын бири катары, мамлекетке Ополтойдо эмгеги бар киши катары жана бүгүнкү күндө депутаттык статуста турган киши болчу. Ошол себептен бул кишини чакыруу менен гана чакырса дагы бармак. Тилек каршы ал нерсенин баарын четке кагышып, ушул мыйзамды эле тепсеп, үстүнөн басып түшүп минишип, ушул катуу психологиялык басым жасайбыз деген ниеттери барбы билбейм. Ушундай бир сыйырматсыз мамиле менен кармап кетишкен. Ички иштер министрлигинин башкы имаратына. Ал жерде бир нече сааттардан соң кайра алып чыгышып, 1-май райондук сотуна алып барып, соттук иши азыркы учурда дагы болуп жаткан учуру. Бул боюнча Мудумаровдун тарапташтары деген партиялаштары бүт дээрлик билип атышат. Билбегендер да болсо керек, бирок социалдык желилерде кимдер олтурган болсо, кимдер Facebook караса, кимдер Instagram'ын, TikTok'ун, YouTube'да карай турган болсо, ошолор билип атышат. Билгендер кайрылып жазып атышат, чалып атышат, эмне кылалы, эмне кылабыз, антели тигинтели дегендейчи. Бирок биз ошол мыйзамдан чыкпаган, мыйзамды аябай сыйлаган партия катары жана анын лидери ошондой киши катары биз бардыгы мыйзамдуулукка гана чакырып жаткан учурубуз. Азыр соттун чечими чыккандан кийин, андан кийин дагы ошол мыйзамдуу иш-аракеттерибизди көрөбүз. Протоколдун негизинде чыккынчылык беренесин коебуз дегендей ниеттери бар экендигин адвокаттар айтышууда. Бирок тилекке каршы бул протокол маселесине келгенибизде, протоколду бир нече белдүү саясатчылар, бүгүнкү күндөгү мамлекеттин башында турган президент Садыр Нуркожоевич Жапаров өзү, мурдакы президент, ошол протоколго кол коюлган учурдагы президент Курманбек Салиевич өзү, айрым бир шайлоо астындагы теледебатта Камчыбек Кыдыршаевичтин өзүнүн оозунан, андан кийин Исмаил Исаков деген элдик генералыбыздын оозунан бир нече саясатчылардын бул протоколдун негизинде эч кандай бул протокол юридикалык күчкө ээ эмес экендигин бир нече ирет жолу кайталап айтышкан. Жер берүү же жер маселесин чечүү, чек араны тактоо, делимитация, демаркация иштерин жүргүзүү бул анын астында түзүлгөн протоколдор бул юридикалык күчкө ээ эмес экендигин, эл аралык эки мамлекеттин ортосундагы чек ара жөн эле бир протокол менен чечилип калбастыгын президент баш болуп кайра кайталап түшүндүргөн. Кыргызстанда протокол деген түшүнүктү 7 жаштан 70 жашка чейинкин баары түшүнүп калды. Бул протокол юридикалык күчкө ээ эмес экендигин. Бирок булар ушул эптеп Мудумаровду саясий аренадан сүрүп чыгаруу аракети катары, анын оозун жабуу аракети катары, алдында айрым билип дагы билбей дагы жасай турган иштериндеги туура эмес иш боло турган болсо, ошого жолтоолук кылбасын деген өңүттө булар ушул ишти жасап аткан учур.